Денеңизге эң пайдалуу болгон 7 азык. Бул денеңизге, көз карашыңызга, көзүңүздүн көрүшүгө, жүрөгүңүздүн урушуга, дапылдап көрүп, жүрөгүңүздүн дакылдап согушуга эң пайдалуу болгон 7 азык. Бул урматтуу мекендешим, биринчиси курма. Биз жеп жүргөн ажва курмасы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бир канча хадистер келген, рахмат Алла разы болсун. Бир канча хадистер келген ажва тууралуу, бир канча жакшы риваяттар, окуяларда көп келет бул ажва. Көбүрөөк жегенге аракет кылышыңыз керек. Баардык витаминдер. Мисалы үчүн банан айтышы мүмкүн мен тоюмдуумун деп. Бирок бул тоюмдуу. Алма айтышы мүмкүн мен сиңимдүүмүн, витаминим көп деп. Бирок ажва дагы айтат мен сиңимдүүмүн, витаминим көп деп. Жаңак айтышы мүмкүн менин майым көп деп. Бирок ушул ажвада дагы май, айтор бүт өсүмдүктөрдүн мурда неге арабтар чөлдө жашашкан, көп чөлдө эчтеке өспөйт курмадан башка, Курмадан башка көп нерсе өсүшү мүмкүн. Бирок курма эң көп таралган, таанылган, эң көп азыгы күчтүү нерселердин, дандардын бири, өсүмдүктөрдүн бири ушул ажва, курма болгон. Пайдалуу нерселер кымбатыраак болушу мүмкүн. Кымбатын же, кымбатын ич, болгону ысырап кылба деген эле маселе. Курманы көбүрөөк жешибиз керек экен. Курма. Эртең иншалла орозо келип атат. Ифтарда ар бир учурда биз ифтарды сүт менен, курма менен, жөнөкөй суу менен ачып, бисмилла деп, эң пайдалуу нерсе ушул курма болгондуктан курма менен ооз ачкын, бир 2-3 тук курма жеп ооз жапкын деген маселелер көбүнчө айтылат. Бул ошол витамин, ошол тоюмдуулук, ошол баардык азыктар, витаминдер өзүндө болгондугу үчүн айтылган маселе бул курма маселеси. Курма көбүрөөк жешибиз керек экен. Биз магазинден чыгаарда, дүкөндөрдүн, магазиндердин астыларында жаштарды байкайбыз, сеңиби сыяктуу бирдекелерди жеп аткан. Бирок магазинге кирет, сухофруктаны неге алат? Ден соолук үчүн деп. Ден соолук үчүн бир-эки жеп туруш керек деп ушинтип. Негизи күнүмдүк азыгыбыз ушул сухофрукту, мөмө жемиштер, таза продукталар болуш керек эле. Бүгүн биз өзүбүз адашып атабыз да. Озубузга Кытай, балдарыбызга кытайский нерселерди берип атабыз. Бул эң чоң жаңылыштык. Ал эми экинчиси капуста. Кәрам деп коебуз, Биз жактарда кәрам дейт. Капуста дейбиз. Капустанын бизге көрүнгөн, көрүнбөгөн витамин пайдалары өтө көп. Капустаны көбүрөөк жешибиз керек. Армияда 1 жыл барып капуста жедим дейт кээ бирөөлөр. Шүгүр кыл, альхамдулилла де. Мен армияга барганыма сүйүнөм. Себеби үйүмдө 3 мал тамак жебейт элем, армияда 3 мал тамак жедим. Армияга ден соолугу барлар барат. Ден соолугу жоктору ал жака албайт. Сүйүнүшүң керек, Аллахка ыраазы кылышың керек, ыраазы болушуң керек. Себеби сен армияга келдиң, ал жерге ден соолугу барларды алат. Көп жактан спорт менен машыгасың, эрте турасың, намаз окуйсуң, китеп окуйсуң, кыздар жок, азгырык жок, жатакана, тамак аш бардык бекер. Командирдин айтканын кылып кое бересиң, жүрө бересиң да ал жерде. Ушундай бейиштей болгон жер. Армияга барыш керек, эркексиң, армияга бар. Бул Абдулла шагиртибиз азыр чыгып кичине тамактан ал деп, таза нерселер жегенге аракет кылышыбыз керек мекендештер. Таза азыктар жешибиз керек. Капуста экен. Капуста жеп атам, капуста шорбого калды күнүм деп арызданба. Капустага жетпегендер канча, Андан кийинкиси, үчүнчүсү рукала. Буну көбү тоготпойт, бирок жашылча чөптөрдүн, ошол рукала, жашылча чөп, чеснок, ушул сыяктуу нерселерде пайдалуу нерселер көп. Витаминдерди бардыгы ошондо. Бүгүн жашыл чөп десе биз уюбузбу, малыбызбы, башкабызбы өзүн ылдый алгандар бар да. Жок, ошол витамин бардыгы ошондо. Жешиңиз керек, жешибиз керек. Жаныбарларды карасаңыз, эт жеген жаныбарларда, мисалы карышкырда тиштери узун жайгашкан. Уйларда ошол керектүү от жей турган жаныбарларды карасаңыз, тиштери мындай тегиз болуп жаратылган. Бизге узун тиштерди дагы, жалпак тиштерди дагы Аллах Таала берип койгон. Бул дегени сен от дагы от дагы жейсиң дегени. Жашоодо байкасаңыз, биз от дагы, ошо жашылчаларды дагы, эттүү азыктарды дагы жейбиз, адалын жейбиз, халалын жейбиз болгону. Айырмасы ошондо мекендештер. Байкасаңыз ушундай. Ошондой экен, жешиңиз керек. Ошол жашылча нерселерден, ошол витамин, ошол сиз ойлоп аткан бардык таза нерселер ошол жашылча чөптөрдө көбүрөөк басым жашашыңыз керек бул нерселерге. Андан кийинкиси балык. Балык көзүңүздүн көрүшүгө. Снайперлер, разведчиктер, атайын алыс көрүш үчүн армияда, башкада байкасаңыз, көбүнчө снайперлер балык жейт. Көзгө жакшы да, алыс көрүш үчүн. Ушундай күчтүү снайперлер бар. Алыста туруп, каяктагы бир алыстар жерлерде туруп, ушу мурдуң тешиги атып, ушул мурдуң тешиге тигизип коет. Неге? Себеби жеп аткан нерсеси таза, кылып аткан тренировкасы жакшы. Айтайын дегеним, жей турган маселелерибизге маани беришибиз керек мекендешим. Бүгүн бардык продукталарда жеп аткан нерсеси химикат, зыян, маани бербейт. Биз аптекага акчаны бергенибиз жакшыбы? Дарыканага, больницага бергенибиз жакшыбы? Же кичине кымбат болсо да чыдап ошону жеп
правильный питание кылып спорт менен алектенгенибиз жакшыбы? Буну кара санаган душман катары эмес, үйүктүү мусулман бир тууган катары көрүп айтып атам. Балык экен. Балык көп жешке. Балык стресстен дагы, балык тутканга эгер өзүңүзгө жакын көлдөр болсо, көлмөктөр болсо, суу бар жерде балык бар дейт. Ошол жактарга барып алып, мен мисалы кармап турам балык. Өзүңүз чыгып бир торлорду коюп алып, баягы күтүлбөгөн жерде сизге торуңузга алтын балык илиниши шарт эмес. Үч тилегиңи айтам, айткын аткарам деш шарт эмес. Мындай жөнөкөй балык кармап ошол нерсе стресстен алытат. Орустар көп байкасаңыз Россияда балыкка барыша берет. Себеби стресс ошо ачча ойлордон ары. Андан кийинки жей турган нерсеңиз жаңгак. Жаңакта бардыгы витаминдүү майлары, витаминдүү нерселер бүт бардыгы пайдалуу майлардын бардыгы жаңакта. Жаңак мээге дагы мурда айтат эле, биз жаштыгыбызда саалап 3төн жесең мээңе, зээниңе пайда деп. Албетте медреселерде улуу алымдарда карасаңыз утурам жаңак жеп, ошондой кичине балды кошуп жеп, зээниге бүт бардыгы пайда да айтор. Ошондуктан жаңак жегенге аракет кылышыбыз керек. Жаңактар кор болуп жатат. Ошо чоң жаңак тоготпой кесип салабыз го, башка нерсеге келип пайдалуу деп. Бирок пайданын бардыгы ушу жаңакта. Жаңакта экен, жаңак көбүрөөк жешибиз керек экен. Жаңакты астында жатсаң жинди болуп калат экенсиң, жаңакта ажина бар, коркунучтуу нерселер бар деп, мындай нерселер бүт бардыгы болбогон нерсе. Жаңакты астында уктап эле келишкен, жаңакты үстүдө деле уктасаңыз болот, сизге эч нерсе зыян бербейт. Болгону тоң өлүп калбасаңыз болду сулукта. Андан кийинкиси анжир экен. Аузубиллахи минаш шайтанир ражим. Ваттини ваз зайтун. Ваттин тин, анжир, зайтун. Биз маани бербеген бүгүн көп жешке аракет кылып, бирок маани бербестен жебей жүргөн нерсе анжир менен зайтун. Мекендешим, кайра айтам, жешиңиз керек. Анжирда сиз билбеген Абу Бесир ыкмыты бардык алфавиттерди чогултуп, тамгаларды чогултуп кетсеңиз дагы кайра дагы бир алфавит кошуп витамин кыла турган бул анжир маселеси. Анжирда биз айылда үйүбүздүн астыга бүт анжир эгип койгонбуз. Бейиш дарагы да бул. Бейиш мөмөсү болуп эсептелет. Куранда келген ваттини ва зайтун менен анжир. Ошондуктан үйүңүзгө айылдарда бош жер турабы? Үйүңүзгө эшиктердин астына анжир эгип коюңуз. Бул көрк бейиштин мындайча айтканда жетип келе турган мөмөлөрдүн бири. Ошондуктан анжир жешиңиз керек мекендешим. Жыныстык жактан дагы өтө күчтүү кыла турган бул анжир. Бүгүн ар кандай аптекага жүгүрөт, ар кандай дарыларды ичип эркектер, аялымдын акысын күчтүү берейин, төшөктө күчтүү болоюн деп. Бирок анжир жесең экинчи аял алышыңа дагы туура келип калат. Ал эми бул айтайын дегеним, анжирди мен мындай сандыкка окшотом. Ичинде витамин толтура болгон сандыкка окшош да анжир. Жегениң сайын жегиң келет, тоюмдуу, витаминдүү, бардык нерсеси ордунда, жайында. Эң эски мөмөлөрдөн болуп эсептелет. Кече чыккан мөмөлөр көп. Кече туулган башка нерселер да көп. Кече чыккан Аллах кече эле жакында жараткан жаныбарлар да көп. Бирок эң эски, эң эзелки, тарыхы өтө көпкө барып такала турган бул анжир. Анжир жешибиз керек. Искандар Зулкарнайн өзүнүн аскерлериге ар дайым кургатылган өрүк бар го, кургатылат го өрүк. Ошол сыяктуу анжирдин кургатылганын алып экен. Себеби бул энергия, күч берет да адамга. Качан билесизби, жолдо бассаңыз себепсиз эле чарчап кала бересиз. Ошо себепсиз чарчагандарды кайра күчтөнтүп энергия бере турган бул анжир экен да. Анжирлер көп, кыргыздарда бар, түрктөрдө бар анжирлар. Ато тандап талдабай эле жей турган бул анжир экен. Да, сорту дагы 3-4 сорту бар. Жешиңиз керек болгон нерсе анжир экен. Муну көп магазиндерден табышыңыз кыйын. Себеби баалуу да бул. Баалуу нерсе аз болот, табышың кыйын болобу? Анжир экен. Андан кийинкиси райхан. Абишк устаз үйдүн эки жаныга райхан эгет эле да. Неге бул жебесе көрсө жытын жытайт экен да, ошондон рахат алат экен. Мекендешим, тамак кошуп жейсизби, салатка кошуп жейсизби? Баягы райханга маани беришибиз керек. Үйгө киргенде кадимкидей жыттанып турса өзүңө дагы приятный го, өзүңө дагы пайда го, жыты дагы көрүнүшү дагы бардыгы. Ошондуктан райханга маани беришиңиз керек. Ушул таза болгон, таза отсман көрүнгөн нерселерди биз тоготпой койдук. Бүгүн огородубуз пустойлор, огороддору бош турган адамдар көп. Ошо иштетпейби, огородго эчтеке экпейби, таласына эчтеке экпейби, ал жерлерди алып мамлекет башка иштете турган бирөөгө бериш керек. Жөн эле жерлерибиз турбаш керек. Бүгүн биз кичине байып калсак, 5 эт алып, анан үйүбүзгө кызматчы алабыз да. Кызматчынын не кереги бар бизге? Япон, Кытайларга барсаңыз, бүт өнүгүп кеткен адамдар. Вьетнамга барсаңыз, Винтел деген, Винперл деген өтө көп эс алуучу жерлери бар. 5-6 гостиницалары бар адам кофе чыгарып иштеп жүрөт. Биз эле кичине өнүгүп калсак 5 эт алып, 5 күн тоготпой калабыз, мынтип карап бардыгыбызды, бири-бирибизди. Жөнөкөй болойлу, кызматчынын кереги жок. Үйүбүз огороддор жөн турбаш керек. Киребес жерлерге анжырларды, райхандарды, экирият, помидор, экирият, бадыран кылып өзүбүз кылышыбыз керек эмгекти. Өзүң колуң менен бышырып жеген нерсеге не жетсин мекендешим?
Мындан нерсе өткөн балуу, таттуу, жакшы нерсе жок го, туурабы? Ошондуктан сиз жей турган нерсе анжир, райхан, андан кийинкиси зайтун деп айттык. Карамынтип даамы жок, башкасы жок дешиңиз мүмкүн, бирок витамин сизге азыктын бардыгын бере турган маселелер ушулар. Таттуу нерселер бүгүн бизнес болуп кетти дагы, торту дагы фирмалар бири-биринен жарышып, каймак чыгарганын дагы, торт чыгарганын дагы мындай болуп кетти да. Ким күчтүүрөөк химикат кошуп, ким көбүрөөк таттуураак кылып, ким бириге өткөзөт экен деп. Сахар көп кошуп, бирөөсү ар кандай жеке бизнес болуп кетти. Айтайын дегеним, этият бол. Жеп аткан нерсеңе этият бол. Таза нерсе жегенге аракет кыл. Зайтун экен, райхан экен. Бардык продукталар көрүп турган бананыңыз, алмаңыз, нагиңиз бардыгы эскирет, чирейт, жок болот. Бирок турганы сайын жаңыра турган, свежий боло турган бул бал, асал деп коебуз, а? Асалдай ширин бол, шакардай таттуу бол деп эле. Бүгүн көп бирок асалдарга ар кандай жолдор менен шакерлерди кошуп булгап атышат, бул туура эмес. Айыбы болсо айтып сат. Косягы барбы? Кытайский товарыңды турецкий деп сатпа. Айыбы болсо айтып сат. Мекендешим, бул жерде мани бере турган бал саткандарга эскертим, шакар кошсоң айтып сат. Таза балыңды таза деп эле сата бер, машалла. Күн сайын саарлап ошол балды жесеңиз, балга кошуп 3 дана жаңа кошуп жей турган болсоңуз, бул зээниңизге өтө көп пайда. Бүгүн зээним жаман, зээним начар, унутчакмын, башка дегендер бар го. Зээн намазын окуп ушул айтылган нерселерди жесе, карыкелер, Куран жаттагандар көп жешет ушуну. Жей турган маселеңиз бал экен. Балды көбүрөөк жешибиз керек. Күн сайын бир кашыктан жеп турсак, бул өтө пайда бизге. Ашыкчасы ар бир нерсени зыян. Бирок көлөмүндө, өлчөмүндө жешибиз керек экен, Эң акыркысы, өмүрлүү болгуң келсе өрүкче дейт. Неге баткендиктер душасы таза, эмнеге көп жашайт десеңиз, өрүк жейт да булар. Жүрөк тазалайт. Өрүккө маани беришиңиз керек. Өрүктүн кагы болобу, свежеси болобу, ушу жатып алып турганда басканда жей турган нерсе, зикир сыяктуу көп айтып көп жей турган нерсе, мен өтө сүйгөн мөмөлөрдүн бири бул өзүбүздүн баткен. Биз да баткендик болобуз. Биз сыймыктанабыз албетте бул мөмө менен. Мекендешим, өрүк көп маани беришиңиз керек. Мисалы умрага, ажыга барсаңыз, мейманканаларда көп бардык немелерди коюп койгон. Алмасы болсун, бананы болсун, бирок ушул өрүктү да коюп коюшкан да. Өтө сүйүнүп жейсиң өрүктү коюп койгонго, сыймыктанып. Айтайын дегеним, бардык нерсеге пайда бул өрүк болуп эсептелет. Өрүктү көбүрөөк жешиңиз керек. Ар бир региондордо мисалы алмалар бар, Баткенде өрүгү бар, Ысык көлдүн алмасы дейт, ар бир нарында бал дейт. Кайсы жерде өспөсүн, мекендешим бул пайдалуу. Өрүк тыныксыз жешибиз керек. Өпкөңүз болсун, жүрөгүңүз болсун, бардыгын тазалай турган өрүк экен. Негизи эле мекендешим, сизде эки жол бар да. Каалаган майдуу, таттуу, ширин, бардык нерсеси, калориясы көп нерселерди жеп, семирип жүрүш кыйын. Бул биринчиси. Экинчиси, правильный питание кылып, таза нерселерди жеп, мындай сухофруктуларды, мөмө жемиштерди, суга кайнатылган нерселерди жеп, суга кайнатылган жумурткаларды жеп, таза нерселерди жеп, спортсмен болуп, фигурный болуп жүрүш дагы кыйын. Кайсы кыйынды тандаш сизге байланыштуу маселе. Кайсы кыйынды тандаш сизге байланыштуу маселе. Ошондуктан тандаңыз. Өмүр өтө кыска. Эртең 20-га чыга элек деле 50 жаштагыдай болуп көрүнүп калбаңыз. Адам денесиге жооп берет. Красавчик, таза болуп жүрүш керек. Мусулман таасир берүүчү болуш керек, таасир алуучу эмес. Кара классиканы кийгенсиз, костюм-шумду кийгенсиз, фигураңыз сонун, спортсменсиз, бизнесиңиз бардык жок ордуда 5-7-де келип бирөөгө дават кылсаңыз, сизди ким укпай койсун? Айтайын дегеним, мекендешим, муну кара санаган душман катары эмес, сүйүктүү мусулман бир тууган катары көрүп айтып атам. Жеген нерсебизге маани беришибиз керек. Бүгүн бизнес деп ар ким ар нерсени ачып атат, ар ким ар нерсе бири-биринен өтөйүн деп, көбүрөөк клиент топтоюн деп, ар ким ар кандай химиканы кошуп аткан заманда биз тандап тазасын, адалын, өзүбүзгө, ден соолугубузга, өмүрүбүзгө пайда бере турганын жешибиз керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар. Эң жаман идиш тамак менен толдурулган идиш. Тамак менен толдурулган идиш эң жаман идиш экен. Баягы жаман тамактар коюлган идиш эмес. Көрөбүз го жаман идиштерди, мусор яшик эмес. Эң жаман идиш не экен? Курсак, ашказан, тамак аш менен. Бүгүн биз самсы, шашлык, майлуу, калориясы көп нерселерди, ол орому болсун, ал манты болсун, тоюп, тыгып, аркасынан шириндикти, аркасынан аш кылат экен деп, мынандай мөмөлөрдү жеп алып, тыгып, абага дагы, сууга дагы место калтырбастан келип, кекирип, диванда жатып алып, телевизор көрүп жатабыз. Сиз семирбей, мен семирейин манан. Сиз оорубай, мен ооруйм манан.
Биз акчаларыбызды мындай таза азыктарды кичине кымбат болсо да алып жеп өзү ден соолугубузду карап жашаганыбыз жакшыбы? Же тынымсыз больница, тынымсыз аптекага барып ошолорго бергенибиз жакшыбы? Мындай лидер адамдарды, президенттерди да байкасаңыз, Путинди байкаңыз, Шавкат Мирзиевди байкаңыз, өлкө башчыларыбызды эле байкасаңыз, жегенге бардык нерсеси бар, бирок тандап талдап тазасын жейт, көп семирип кетпейт байкасаңыз. Спорт менен алектенет. Көп нерсени окуган, көп нерсени билген, ошондуктан. Урматтуу мекендештерим, Аллах табарак ва таала бардыгыбызга адалынан рызкы берсин, рызкыларыбызга береке берсин. Берген рызкысынын күчү менен иманга, исламга, динге, мекенге, жерге кызмат кылууну насип этсин. Берген рызкысынын күчү менен уурулук, зулумдук, зина, арам иштерди кылуудан Аллах табарак ва таала өзү сактасын. Алтын башыңыздар аман болсун. Кээде катуураак сүйлөп коюшубуз мүмкүн, туура эмес сүйлөп калышыбыз мүмкүн, адашып калышыбыз мүмкүн. Пендебиз. Сиздерден да кечирим сурайбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.